Ассаламу алейкум, кадырман кыргызстандыктар, ат сүйүүчүлөр, палбандар. Ушу мага көп адам айтты эле, ушу Болотбек деген аба бар биздин Базар Коргондо, илгерки легендарлуу палбан бар, ошол абаман дагы бир интервью албайсыңбы, бир 5000 деген кайманаттуу бир тор аты болгон, өтө күчтүү ат болгон, ошол атын бир сурачы деп мага Москвадан жазгандар көп болду. Анан мен Болот абама келип калдым, туугандар. Болот аба, ассаламу алейкум. Алейкум ассалам. Кандайсыз, жакшысызбы? Жакшы, жакшы. Ден соолуктарыңыз жакшыбы? Жайында, кудай кааласа, жайында. Бу бир өзүңүздү тааныштырыңыз. Сизди көп элдин көбү тааныйт, дагы анча мынча тааныбагандарга бир өзүңүздү бир тааныштырыңыз. Баймурза Полатбек деген боламын. Базар Коргон району. Базар Коргон району, Базар Коргон району, Баймурза. Болотбек деген палбан, илгерки мына легендарлуу палбан ушу болгон, мына, туугандар. Баары көп Кыргызстан боюнча эле тааныйт мени. Ооба. Бул канча жашка чыктыңыз? 86. 86 жашка чыкты Болот абам. Эми Болот абам эми карылыкка моюн сунуп келип аткан маал экен. Эми эски бир нерселерди анча мынча жакшы эстеп айта албай калышы мүмкүн, башка болушу мүмкүн, аны туура түшүнүңүздөр. Эми, Болот аба, бул чекеден айтыңызчы, бул сизди, туугандар, Болот абамын бир видеосу таркаган, өтө көп адам көргөн, «Болотбек аба легенда» деп бир агам тартып, больницада отурган жеринен кичине сүйлөп чыгарган экен. Ошол видео өтө көп просмотр алган, мен деле көргөм ошол видеону. Болот аба, бир айтып бериң эми чекеден, о палбанчылыктын башынан баштап чекеден айтың эми. Чоң тор аттан мурунку бир тор атым бар эле дагы. Кичинерээк. Кичинерээк, андан кичинерээк. Өзү эки атыңыз болгон э? Ооба, 12 жыл чаптым ошону. 12 жыл чаптыңыз э? Канчасына чейин? Эми аны ар ким ар кыл эле айта берчү болчу, 24кө чыгарып берчү эле. Ушундай дең. Бул ошо кичинекей аттан баштайлычы. Канчанчы жылдары ошо атты алып чабып баштадыңыз? Мен ошондо 16-17имде чаптым да ошону алып. Андан мурун мындай эчки улактарда жөн эле башка аттарды, берген атты чаап калчу элем. Кийин ошону алып анан чаптым. Болот аба, бул деги улак чапкан, бул кандай, бул ата кесиппи же өзүңүз кызыккансызбы? Мен өзүм эле кызыккам. Атам деле чаба албай атпайчы. Чаппаган э? Чаппаган эмес. Мен ошо жашыман эле ошо атка чыйраак, пышык элем. Ат минип жүрүп, ошо өзү чапсаң элем ошо. Кийинки көз ачып жумгуча жерге шарт эңкейип алып кете берет элем. Тез эңкейип, тез алып кетет. Өтө шамдагай бала болгон. Шамдагай экен. Бир кээде биякта да карап коесуз э, Болот аба, кээде биякта дагы бир карап коесуз э. Бул өзүңүз кантип кызыгып калдыңыз башында? Башында ошо балдар менен кичине эчки улак чаап, анан кийин эле ошо тор атты алдым кызыгып. Ал чабылып жүргөн ат болчу, көрүп жүрчү элем өзүм. Ошого кызыгып жүрүп алдым. 13 000 бир койго алдым. 13 000? Анда, ооба, анда пул күчтүү болчу да. 13 000, бул канчанчы жылы, Болот аба? Ошол жаштан, ошондо сиз 16-17 жашыңызда болсо, азыр 86дасыз э? Ооба. Мына ошондо эсептегиле, туугандар. Ошондо эгер 16 жашта болгон болсо, мындан ошондо 86да 70 жыл мурда болот атабы ошондо? Ошондой болсо керек. 70 жыл мурда 13 000 сомго алгансызбы? 13 000 бир койго алгам. 13 000 дагы бир кой. Азыркы пулга салыштырмалуу эмне келет эле азыр? Азыркы пулда эч бир эле келбейт азыркы пулда. Анда пул күчтүү болчу да. Анда пул күчтүү болчу э? Бир күчтүү жакшы машина бере беле? Анда ошо 13 000 бир кой, 13 000 болсо, 13 000 көп пул болчу. Өтө көп пул болгон э? Айта бериң, майлы. Өтө бир чоң акчага алынган да ошол маалда. Ошондо чоң эми чабылып жүргөн чоң ат деп, ошону жакшы ат деп алган, ошондой болгон да, кызыгып. Ошо менен чаап жүрдүм. Көп адамдар менен кош чапма болдум. Кош чапма деп коет, эңишкендей болуп, экөөнө тең жапма болуп, улак үзүлүп, бел үзүлүп, чоюлуп кетет. Чаначтай болуп ичкерип, узарып кетип, анан кош чапма болуп калат эки атка тең. Резинкага окшоп чоюлуп кетет. Бел үзүлгөндөн тери чозулуп, анан ичкерип, анан нерсе узарып кетет. Абдыкадыр деген бар болчу мына Ачыда. Ал мен курактуу өтүп кетти, жакында өтүп кетти. Ал палбан болуп атагы чыгып жүргөн. Анын бир жерди кашкаты бар эле. Пулеметчи алы чоң ат болчу. Анан ошол жерде Ленинде, мына жерде Ленинде бир кара жыгач бар, ошо ылдыйракта. Ошондо жаш кара жыгач эле, дөң жер эле. Ошо каналдын боюнан ошо кара жыгачка бир кой сайды. Ал бир кой төбөдөй болуп неме болчу. Эч челек пелек эле жатып элек. Анан ачылыктар анан ага тартып, ага дагы жапма кылды, мага дагы жапма кылып коюшту. Бияктыктар мага тартты. Ошондо бир таканы экөөңөр өңөр болгон. Ооба, так эмес, кичинекей торпок болчу. Кичинекей торпок болчу. Кичинерээк торпок эле, доор эмес катта. Анан ошондо экөөбүзгө жапма, эми анын аты чоң, аңтарып кетеби деп этият болуп, ачты кармап, анан экөөбүзгө тескери эңишкендей болуп аттар ошо аңтарып кетти, күчтүү ат мындай кылып, чалкасынан мындай кылып. Маканданып турабыз, анан айдадык. Жер тоң сыйгалак болчу. Айдаганда менин атым чөгөлөйүн, чөгөлөйүн деп барып тырнактап, тырмалап жерди, ээги жерге тийип, тийип калып, чыйрак ат эле эч болбой, жыгылбай, анан аңтара албай койду. Кайта экөө эшекчесинен эле мынтип экөө айланып туруп калды анан. Экөөңөр деле өңөр болсоңуз. Экөөбүз деле дагы эле турат. Анан ошондон анан мен тор атты мындай болбойт экен эми. Мындай сал тууралантып айдадым, тууралантып. Кичине-кичине силкеп тууралап. Мындай улак эмне ачып турабы? Мындай кош жапманы мындай аңтарып кетти. Ооба. Мен ат улак эмнеде туруп, ат жалында. Мен муну мындай силкип тууралантып айдаганда улак мынандайынан чыгып кетти анан. Бир 20 метр, 30 метр жерге мөңкүп отуруп, анан үзүп кетти. Улакты үзүп алдыңар. Үзүп кетти, мен атым үзүп кетти. Үзүп кетип, анан ошо кара жыгачта узак эле ошого алып келип, каналдын боюна алып келип таштаган бир койду алдым. Андай окуялар көп болгон. Мен таштап алып кеттим анан. Анан сиз жулуп кеттиңиз. Жулуп кеттим. Ал наркы абамдагы күчтүү палбан болгон экен да. Ооба. Андай көп ошондой болчу эле да. Ооба. Анан кийин ушу бир лак болуп калды анан ушу биздин партияда. Ошондо сиз алганда 13 000 бир койго алганда кичинекей торат канча асый болчу? Ошондо 3-4 асыят болчу да. 3-4 асыят болчу. Күчүнө толуп аткан мал экен да. Толуп жүгүрүп аткан убак эле да. Курчу мал экен да. Анан кийин бияка улак алып келип калдыңыз. Анан бир жерден анан кийин дагы Абдыкадыр улактан калбайт, мен ам калбай барам да каерде улак болуп атса. Анан бир жерден анан ажы мынау өйүздөн бир күрөн кашкат алган. 4,5 миңге. Алам алдат алганда жакшы ат. Анан мен дүканда бир кара ат алган экен, жоон экен. Анан бир кийиз таштап алып турат эле мен көрүп. Мураш деген бар эле, анан ошол карап турсам ошо күрөң кашкатты минип неме Абдыкадыр палбан эңкейип калды. Кийизди мен карап туруп, мен алып кете турган болуп калдым. Эңкейип атат, эми жетип кармайм деп. Кийизди ыргытып эле Мурашка азыр алып коем дедим. Азыр Абдыкадыр эңкейип көтөрүп атка салып атат, алып коем дедим. Кийизди ошо ыргытып эле чаап жетип, Карчыга тарабынан, итке тарабынан кучактап, эгер качтын эмнеде тешип койгон жери бар да, курсагын, ичегесин алган, ошону эгер качка кийгизип жүрдүм. Тартып алып келип, анан кара ат менен берки атты сүйрөтүп алып кетип калдым дагы. Кайрабы? Алып кетип, мен таштап алдым дагы. Берки Ачылык абамы ким дейсиз? Абдыкадыр. Абдыкадыр абам дагы күчтүү палбан болгон экен, э? Ооба. Бир айтыңызчы, бир кыскача бир алиги палбандардан дагы бир анча мынча айтып кетиң. Эми бул тор атты айтып кетти аса. Анан ушу менен тор атты канча жыл чаптыңыз ушинтип? Ошол кичинекей тор атты 12 жыл чаптым да. 12 жыл чаптыңыз, э? Бергине да 12 жыл чаптым, чоң тор атты эми. Ушинтип 12 жыл бою каяктарга чейин чаптыңыз эми улакты? Буягы ошо Чаңгет Паңгет калган жок, ошо жогору. Кыргызстанда эле чаптыңызбы? Кыргызстанда эле чаптым. Өзбекстанга кийин тор ат барында бир бардым. Ошондой дең. Анан бул эми улактарга барыш дагы кыйын болгон да, малдар аба. Ооба, ачан барасың да, алыс да, алыс. Мынау Кызыл Суу деп коет го, мынау жаңы жол түшүп атат мына. Ошол жерден улак болсо, ошол жерден атчан барасың да, таңыз серпилдеп. Канча, бир күн, бир сутка, 2 сутка? Жолдо жүрүп, эртең менен таң амал жөнөп, кечке эми жете албай каласың. Ошондой, ушинтип улакка барыш экен да. Ошентип улакка барып. Азыркы Машина жок. Портер жок болгон эми, амалда шарт жүктөп кетип калганга. Жүктөй албайсың, атчан барасың. Тай жетелеп неме алып барсаң, өңөрүп барасың, койпой алып барсаң. Ошондой алыс. Анан берки абам жөнүндө кичине айтып бериңизчи, кандай абам болгон бир? Абаң эң ишке түшөт болчу. Улак чабат эле, ошо экөөбүз талашып улак. Эң ишке түшкөн мынау немеде, ушу неме жакта, ошо Кара Дайра, ошо ушул тараптан бир балага түшкөн экен эң ишке. Өзү бухгалтер экен бала, яман здоровый болчу, катта болчу. Ошол экөө эңише албай койгон экен. Эмнеге? Эңишип, бири бирин ала алышкан эмес экен да. Эңишкенди билесиңби? Аттан эңишкен, аттан эңишкен. Абдыкадыр салчу эле да, ал ачылыктар баары ошо эңиш болуп калса, улак болсо, ошого апарчу эле. Ошол жылдары ошо Абдыкадыр абам күчкө толуп, курч алып экен да. Анан мен дагы ошого барып калдык. Чалдарам барчу болчу, анан атчан барат элек, топ болуп барат элек. Анан эңишке мени даярдап салып койду. Ошо бала экен, экөө эңише албай койгон бала экен. Абдыкадыр эңишкен экен, мурун эңише албай койгон экен. Экөө тең чыгып калган экен да. Тең чыгып калган. Бири бирин ала албай койгон да. Анан Сами деген кытай деп коет, кытай уруудан бар болчу, жакшы аты бар эле, кара ат эле. Анан мага Саминин атын мингизип, ошо балага салып койду анан эңишке. Кара Дарыялык бала палбангабы? Кара Дарыялык, ошо Өзгөн тараптан да. Ошо бала ошо. Анан чалдар барып, аттан барып аяк сынап келишет. Асел палбандын түлпөтү бар экен мында. Кулактары моундай болот, Асел палбандын немеси бар экен, мүчөсү бар экен деп наркы адамды айтып калды. Ооба, биздин Маматали деген киши бар эле, ошо барып сынап келет. Асел палбандын мүчөсү бар экен, кулактары моундай экен, Асел палбан экен деп. Анан мени салып койду, анан ошо Саминин атын минип түшүп, анан жана Абдыкадыр эңише албай койгонго салды да эми. Анан жерди кашка ат минип түштү, племенной. Ошо бухгалтер болсо, өкмөттүн аты экен да, айгыр экен да. Чоң ат эле. Анан берки атам күчтүү ат эле. Экөөбүз тартышып турдук, тартышып, эгерге бири бирибизди эми жеткизе албай, чозулуп тартып турганда, экөөбүз тең кармап тартып турганда, менин атым немесин карчыгасынан ээги менен басып турат, мынтип турушу. Аты жеп, бутун басып алды анын аты. Көчүгү менен отуруп каласыз да, кете түштү. Сиздин атыңыз? Ошонун аты. Мен экөөбүз тартышкан боюнча турабыз, кармаган боюнча. Чөтүгө түшкөндө анан мен пасайып кеткенде көтү көтөрүлө түштү да. Анан мен басып алып кеттим анан. Алып кеттим мен алып кеттим. Ушундай мүмкүнчүлүктөн пайдаланып калыпсыз да. Ооба, ошо ат пасайганда неме болуп кетет да, адам өдөлөп көтөрүлөм деп өдө неме кылат да, жыгылып кетеби деп. Ооба. Ошентип анан сиз утуп коюпсуз да. Мен утуп койдум. Бухгалтер болбонду. Бухгалтерди алып койдум анан. Ошо ат чөчөйө түшкөндө пайдаланып калдым да. Ошондой дең анан. Кармашып турган боюнча анан ат пасая түшкөндө кайрып алып кеттим да. Ушу менен берки ачылык абамы бир айтыңызчы, бир кандай балбан болгон? Ачылык абамы. Сиз жакшы тааныйт экенсиз ал абамы. Абдыкалык. Ооба. Аны жакшы тааныйм, бирге чапчы да. Көп убакыт чаптыңарбы чогуу? Көп убакыт чаап жүрдүк, анан улак сайын барчу ошо да. Арам улак сайын ачылын палбан ошол эле да. Ошо кезде, э? Ошо кезде. Экөөңөр жанаша чабып, бири-бириңерге далда болуп чабыпсыңар да. Чоң улактарда. Чоң улактарда ошо. Соперник болчуңар экен да? Ооба. Жакшы экен. Бу ушу менен тор атты 12 жыл чаптыңыз. Кичинекей тор атты. Анын кайман аты бар беле? Анын аласам чыйрак аты эле жыгылбады ям. Ошо ашкан ат улак ашканда паттага жеткизбей койбойт эле да дагы. Күлүк атылар. Илештирбей кетет болчу да, эч карматпай илештирбей кетет. Анан мындай аралатып чапканда ат секин тартып отурганын билбей секин отурат, тормоз берип ат он жака кууп келет, анан ан жака өтүп кетет, кайта буяка бура айдай берет, адаштырып. Кыйын буйтач экен да. Буйтач эле да. Жарты кыштын үстүндө ойнойт дечү эле да адамдар. Ушундай тормоз берип буяка ыргып кетип, аяка ыргып кетип карматпайт эле да. Аттарды өткөзүп жүрүп жанагындай болуп секин отурганда аттар катуу чуркап келе жаткан аттар он жака өтүп кайта буяка уруп айдай бересиң. Өтө ушундай бир шамдакай ат болгон экен да. Ушу менен анан канчасында өлдү ал? Ошо ар кыл айтып жүрдү, муну неден ат тээп чыгып кетип өлдү ошондон. Толорсугун сындыра тээп коюптур да. Ошо менен ошо ат күчүнө киргенде кийин канча миң сомго сурады? Ооба. Аны сатпайм деп эле сатылбай жүрдү да. Эч жакындап сатасың деп койчу эле, сатпайм деп коет, ошо менен жүрдү. Берки чоң туратты. Чоң туратты айтың эми ошону баштаң эми. Чоң туратты. Каяктан келген болчу алар? Чоң турат таги Кашка теректен келген ал. Кашка терек деп коет го мына. Билесиңби? Сузакта. Сузакта. Бул Кашка теректен 3 тайбагар болот экен. Колхоз боюнча тайбагар экен, ошо үчөө, бири Кашка теректен, бири дагы бир жер Карамарттан, бул жерден. Анан ошо тайларды баарын чогултуп ошо багат экен ошолор, 3 адам. Анан үчөөбүз тең бирден тай тандап алабыз, ат боло турган деп багышат экен да. Анан мен ошо чоң турат Кашка теректик киши экен, мындай чөп салып коюшуп, андай эски дубал коргон болчу эле да мындай. Анан карап отурса, баягы дубалдан секирип чыгып кетиптир да, мен алган ошо чоң турат. Мен ушуну тандап алам деп алып ошентип коюптур. Анан беркилери эми ошондой тандап алыптыр, анан ошону алыптыр Кашка теректик бала, мен чоң туратым. Алып анан багып минип жүрүп анан жанагы Өмөр деген киши алат экен да. Ал киши ким болгон? Ал киши соодагерби? Соодагер эмес эле, жөн эле киши экен. Жакшы көрүп алып койгон. Жакшы көрүп алып койгон. Эми сатам десе алып койду. Ал эми Кашка теректик ал эми ат болушун деле билбейт да, эми сатып берди да. Чоң тай болсо сатты да. Ал өзү таги Конда деген ат болот экен, жанагы Данчак, Панчак деп атат го азыр. Ошо Данчактын атасы Конда деген ат болот экен. Колхозго айгырга келген экен, ошондон төрөлгөн ат экен да менин атым. Чоң Тарат. Ошондо Кондадан төрөлгөн ат экен, чоң ат болот экен. Анан багып жүрүп, анан баягы Өмөр деген кишиге тийип калат да. Өмөр деген киши анан багып жүрүп, 1-2 жасы болобу, чоңоюп кетип, ал пычан ташыйт экен. Бир башка теректин неменин биякта ачын ак токтун этегинде күнгөйдө катта мазар бар. Ошол жерге аркындап коюп эле чоң чийне кылып алып чөп ташый берет экен. Ал ат менен. Ал ат менен, анан бакпайт экен да. Анан кийин ажы мына бусурман кылады, кардал болуп коет экен. Мага сат деп, анан пулу келишпей сатпай калат экен. Анан мен барып көрүп келейин деп анан бардым да. Жанагындай деп барып анан Сиз угуп калдыңыз, сатып бар экен. Өзү, ооба, өзү жок экен, уй издеп кетип калган экен. Анан атты көрдүм, эшикке байлап койгон экен. Кар жааган, кичине буттары кичине басылып калыптыр. Ошол жерде улак болгон экен, салышкан экен. Анан почему келгенине жагып эле калды мага ошо. Ушул атты багып көрсө. Көркү кандайчы? Көркүн бир айтып бериңизчи. Биринчи көргөнүңүздө кандай көркү, кандайчы көрүнүшү? Көрүнүшү сонунда, буттары эм келген, көзү эм жайында, устукандары баары мүчөсү жайында да. Көкүрөктөрү, соорулары дең. Соорулары, буттары, көзү эм жайында, баштары эм жайында. Качтуу дең. Мага жактыраса. Анан келгенден кийин анан ат сатат экенсиң, мага сат десем, менин үкөм бажасы эле. Анан сатпайм азырынча деди. Бир ат турса туруп турсунчу деп ошентип койду. Анан сатпасаң майлы. Качан сатсаң мага кабар айтып анан сат дедим. Анан болуптур деди. Сатсаң сата турган болдум деп кабар айтып анан сат. Мен алам деп анан келдим. Бир айдан кийин сатат экен, сатамын деп кабар берип. Анан бардым да дагы, барып анан баалаштык да. Баалашсак 5000 деди. 5000ден кем сатпайм деди. 5000 сом эми канчалык күчү бар ошол малда? 5 аттын пулу да. 5 аттын пулу? 5 ат кандай эми? Койчуман аттардан 5өбү? Эми ошо орто жакшыраак, түзүгүрөөк аттардан 5өбү да. Азыр бир 150 миңдик аттардан экен да, азыркы эсепке алгандачы туугандар, примерно бир 130 миңдик аттардан. Ажы алды го, 4,5га улакка жүгүрүп жүргөн атты. Мунун улакка чабылганын көрбөсөк. Ошо чабылган ат күчтүү аттын баасын берем деп атам го, 4,5 миң берсем болбой койт, акыр 5000ден кем сатпайм. Болбосо деди, силер албасаңар ошо саттар кет, Жалал Абадтан минип келе жатсам, токтотуп көрүшүп 5000 беребиз, сатсаңыз биз алабыз деп кеткен, ошо кайта берип берем деди. Коркуп койду дең. Анан айланып кетсем, анан баалашып болуптур дедим. Болуптур деп анан 500-600 сом пулум бар эле, жаныма бабашы берип, жанында бир чал бар экен, ага ширинкене берип, анан пулун эртеге кылып, токулга салып, үкөм минип кетет. Мен атча неме машина менен келемин. Деп анан келе эртесен пулум калганын кылып берип анан. Болот отуруп туруң. Азыр эми ошо 5000ди эсептесек, ошол тору аттын кайманаты дагы 5000 болгон, а? Ооба. 5000 алдым деп койсом 5000 болуп калды. Эми азыркы акчага салыштырмалуу туугандар, где-то бир 130 миңден болгондо, мына 5 ат орточо атты 130-150дөн эсептейли. 150дөн эсептегенде ошондо 5 ат азыр канча болуп атат? 750 миң болуп атат да. Примерно азыркы акчага салыштырмалуу бир 750 миң акча болуп атат да ошол малдагы. Чамада эми. Ошо Болот аба, сиз дагы бир колуңуз калың адам болгон экен да. Ооба, 200 кой бар беле, жылкы бар болчу бай болчумун да. Бир дүркүрөп турган малыңыз экен да ошол. Анан колхоздон дагы ударник койчу элем, жечкилерден жүн берет элем жана меринос койдун жүнүн. Меринос кой багат элеңиз э? Ооба. Өзүңүз, койлор өзүңүздүкү болуп, өзүңүз Жок. Жеке ишкер болгонсуз да. Ооба, анан колхоздун коюн багат болчумун. Анан ошо колхоздун коюнун ударник коюшуп, бир койдон 7 килодон жүн берет элем да. Баягы бираз койдун жүндөрүн баарын кошуп берем да. Колхоздун коюна. Анан кийин 7 кило болуп калат кой. Анан бул жерден өкмөт бухгалтерлар 4000 неме жылдык деп койчу эле, анда жылдык чыгарып берет эле да. Годовой доход. Ооба, жанагы неме деп чыгарып берет да. Ошо жүндү эсептеп, ушундан мынча процентин жакшы баккан үчүн жылдык деп коет, жылдык чыгарып берет. Премия катары экен да, премия катары. Сыйлык катары экен да. Ооба, анан ошондон 4000ин алып. Өзүңүздүн дагы жеке мал койлоруңуз болгон ошондо. Ооба. Өкмөттөн сырткары дагы. Өкмөттөн тышкары 200 коюм бар деп атпаймынбы. Ого, анда өтө. Ошон үчүн жүндөрү 7 кило, 7 килодон бир койдон чыкпайт да жүн. Ооба, өзүңүздүкүн кошо бересиз. Өзүм кошуп берем, анан макталам баягы. Сиз дагы подходду туура кылат эле да ошол маалда. Эми ошентип сизде дүркүрөп турган маалда пул ошо бир азыркы акча салыштырмалуу бир 750 000гө барып ат алыпсыз да эми тур атты. Ошо жагып калган үчүн алдым да ошо. Сынап жагып калган үчүн алдым анан. Атты алып келдиңиз анан. Анан эртесинен токулганын сарып келип, үкөм мингизип келип, анан машина менен келип, анан сен минип кетесиң деп, анан биз машина менен кеттик. Үкөм анан минип барды. Жанагындай кыйылдагы бар экен атасы. Биз барганда чапсам, кыйылдап калып атат, бул атың кымбат алып алыпсың деп калды анан. Өпкөсүндө барып кыйылдап калып атат. Анан жанагындай кылып жылан бердим дедим го кечээ. Ошондой кылып жылан бердим, оборот сүт буздатып бердим, шакар салып. Ага болбой койду, дагы эле кыйылдап туруп. Ал кандай оору ал? Сокообу? Бронхит да, бронхит. Бронхит э? Бронхит. Ал эмнеден пайда болгон аба? Ал эми суукта тердеп туруп, сууктан пайда болот да. Суу ичирип койгондонбу же? Муздак суу ичип, муздак тердеп туруп, анан ат денеси эми ушу бронхит болуп калат экен да. Ысык сууктан э? Ысык сууктан. Анан кийин эмне кылам деп ар бир эле кылып көрдүм, болбой койду. Анан бир Тогуз булак жерде деген жер бар, катар тогуз булак чыгат. Ошонун этек жагынан өтсөм, ошо жанагындай балыктай жылан учурап калат, мынча эле калта. Көрмөрдөн башкача жылан. Балык окшогон. Башкача бир. Балык окшогон. Кара, семиз бултуйганда балык окшойт да. Балык окшогон жылан. Анан аттап өссө деле кыймылдабайт да, каңкайып. Анан ошону өлтүрүп салапанга салып барып, атты акчеке байлап тоодо элем да. Ошону жана аксоктого ороп, мындай безеге окшогон аксокто ороп, анан жыланды оозуна салып, тилин мындай тартып туруп, камчынын түбү аркасы менен анан таңдайга түртүп. Жүтүп. Түртүп, анан бир эки чайнап чыгарам деп аракет кылат, чыгарбай мен камчылап менен түртүп таңдайга алып барып коюп, ошентип анан чайнап чайнап жутуп берди. Анан чай ичип, анан чыктым, бул жактан бардым эле. Чай ичип алып бир баз туруп чыксам, о кыйладан чыксам, ат чандырлары ыраса көк болуп, аппак болуп тердеп атат, чыркылдап эле. Турган жеринде. Турган жеринде. Баягы жылан жегенден эми жакты. Эми жакты, эми айыгып кетет деп сүйүнүп, анан ошондон айыгып кетти да. Ошондон айыгып кетти. Анан ошо менен ушу атты канча жыл чаптыңыз? 12 жыл чаптым. 12 жыл бул атты. Наркы атты да 12 жыл, бул атты да 12 жыл, э? 12 жыл чаптым. Башка аттарды ар ким чаап бер деп берчү эле, ар кыл ат чаап жүрдүм. Мындай аты бар кишилер чабандезге берет го, ат чаап бер мынаны деп көрсөт деп, анан чаап. Реклама кылып, э? Реклама. Кимдин аты? Паланчанын аты. Ооба. Жакшы чыкса пулдайт.